Энелердин өлүмү катталган эмес. Катуу көзөмөл кылсаңыздар. Бир аз штаб ушул жерде кемчиликтер бар. Жалал Абад шаарында 2025-жылдын биринчи жарым жылдыгында 1 жашка чейинки курактагы 17 наристе каза болду. Бул тууралуу 6 айдын жыйынтыгын чыгарган коллегияда белгилүү болду. Жыйында президенттин Жалал Абаддагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Нурлан Эрматов балдардын өлүмүнүн себебин сурады. Ал эми 2025-жылдын 6 айында 17 ымыркай каза болгон, 2004-жылдын 16 дагы 17 ымыркай каза болгон. Андан тышкары, бирок көрсөткүч эки, үч, 14, сегиз аз болуп көрсөтүлөт. Себеби биз былтыркы жылга карата саныбыз ата эне алкагында көбөйгөнүнө байланыштуу. Ымыркайлардын өлүмү, 17 бала ымыркай өлүптүр да 6 айдын ичинде. Бул бир айда үч баладан өлүп атат, ар 10 күндө бир баладан. Эмнеге? Себептерин билдиңерби, эмнеге мындай бул көрсөткүч чоңоюп кеткен? Былтыркы жылда ушул айда 17 экен. Былтыркы жылдан эмне, отставание кылбайлы деп атасыңарбы? Нурлан Марапович, уруксат этсеңиз, сот вице-мэр өзү жооп берип койсо, э. Азыр ал боюнча иштер жүрүп жатат. Перинаталдык борборду биз канча жылдан бери айтып келебиз. Мына быйыл 31-августта ачылуу алдында турат. Областтын төрөт үйү ушул жерде болгондуктан, биздин ал жерде врачтар үч эсе нагрузка менен иштеп жатат. Эгер ошол төрөт үй 2500 төрөткө ылайыкташтырылган болсо, жылына областтык роддомдо 7000ге чейин төрөттү кабыл алып атат. Анан перинаталдык борбор ачылгандан кийин бул маселе буюрса чечилет деген ишеничтебиз. Жалал Абадда курулуп жаткан перинаталдык борбордун курулушу аягына чыгуу алдында турат. Мындан улам шаар мэри тиешелүү жетекчилерге кадр маселесин чечүүнү тапшырды. Бул ошо ымыркайлардын өлүмүн алдын алуу максатында мына перинаталдык борборду, больницаны куруп атабыз. Мына ачылгандан кийин ал туруп калбаш керек, ал иштеш керек. Врачтарды биз аз болсо, жетишпесе, бөлөк жактан алып келебизби же болбосо бүтүп аткан студенттерди чакырабызбы, опытный врачтарды чакырышыбыз керек. Ошол боюнча биз иш алып барышыбыз керек да. Сизге түздөн түз мынакей милдеттендиребиз, ошол боюнча иш алып барыңыз. Коллегияда шаар бюджетинин аткарылышы, социалдык экономикалык багыттар, курулуш тармактары жана башка жалпы аткарылган иштер боюнча маалымат берилди. Жыйында жетишкендиктер жана кемчиликтер тууралуу сөз болуп, облус башчысынын орун басары курулуштардын мөөнөтүнө жана жолдордун сапатына кызыкты. Жалал Абад шаарында көп жолдор курулуп атат да. Могу ушул 6 айдын ичинде эле бир үч же төрт участок жаңы жолдорду тапшырдыңар эксплуатация. Ушулардын качествосун ким карап атат, кантип принимать этип атасыңар? Себеби мына өткөндө эле Бишкекте көрдүңүздөр өзүңүздөр, быйылкы жазда курулган, бүткөн жолдор же былтыр күздө бүткөн жолдор баардыгы бузулуп, мына күндүн ысыгында эрип кетип атат. Бизде андай болбойбу? Туура, Нурлан Манапович, ал боюнча биздин атайын технадзорлор бар. Ошол кишилер көзөмөлдөйт баардыгынын качествосун. Андан сырткары ошол анализдерин алып, ошол анализдерине жараша чыгарат. Күн ысыган маалда Эрнис Абжаловичтин буйругу чыккан: 19-майдан 1-сентябрга чейин 18 тоннадан ашкан жүк ташуучу унаалар, оор жүк ташуучу унаалар саат эртең мененки 10дон кечки 8ге чейин чектөө бар. Ал боюнча биздин ГАИ кызматкерлери менен, транспорт инспекциясы менен бирге биздин маалымат борбору чогуу иш алып барып атышат. Мына бүгүн дагы бир үч автоунаага, оор жүк ташуучу унаага айып пулдарды салышып, ошол күндүзгү учурда жүргүзбөө, ошол жолду сактап калуу боюнча иш кызуу жүрүп атат. Бул өтө туура, себеби жолду бузгандар именно оор жүк ташыган биздин машиналар да. Анан эми акыркы мына сиз атап кеткен объектилер, анын ичинен беш алтоо биздин президентибиздин катышуу менен ачылат да. Ошол жагын, ошонун биринчи мөөнөтүндө бүтүү, экинчиси сапатын карап койсоңуздар контролдоп. Себеби бир ай эле убакыт калды ачылышына. Академия бокса жана мектеп, дагы башка биздин объекттер, шаардагы объектилер, ошонун көзөмөлүн күчөтсөңүздөр. Жарайт. Коллегиянын күн тартибинде бир эле маселе каралды. Президенттин Жалал Абаддагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Нурлан Эрматов шаардын өнүгүүсү үчүн бөлүнүп берилген каражаттардын эсебин тактоону тиешелүү тараптарга тапшырды. Ошондой эле каражатты максаттуу жана үнөмдүү пайдаланууга чакырды. Акылай Карабаева, Шерзот Эгембердиев, «Регион».